Ассалам алейкум, Жаңы Доор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Бүгүн биздин каналда бир өзгөчө козулардын видеосу, туугандар. Мындай козулар быйылкы жылдын эсебине биздин каналга чыга элек болчу. Баардыгы тегиз, баардыгы укмуштуудай келишкен, жумурткадай окшош. Бойлорун ченегенде көрөсүздөр, азыр 83, 84, бул деген көптөгөн койлордон чоңураак деген сөз. Козулар февраль айынан апрель айына чейин туулган. Азыр тишин да көрөсүздөр, кулагынын өлчөмүн дагы көрөсүздөр. Баардыгы иши кылып, баардыгы төп келишкен, энчи бап, жакшы козулар Талас областынан чыгып атат. Баалары 25 000 сомдон кеми бар, туугандар. Кимге жаккан болсо, тез арада чалып байланышабыз, ушул козуларды алып калыңыздар. Доставка баардык багыттарга уюштурулат, ал жагынан камсанабаңыздар. Козуларды көрүп баа бериңиздер, туугандар. Ал эми биздин каналга катталып, лайк басып, комментарий калтырууну унутпаңыздар. Каттала элек болсоңуздар, сөзсүз түрдө катталып коюңуздар, анткени асыл тукум багытындагы эң жакшы кой кочкорлор биздин каналда.